Eskine ayılında mektep okuçuları sabah başlayanda mintip tamdın çatırına çıkıp oturuşat. Çatırdan alar internet baylanışın tutup, muallim jönötkön tapşırmanı alıp, anı atkargandan kiyin kayra jönötüügü hareket kılışat. Pandemiyadan ulan rayonudogu internat okuçularda tarkatıp jiberip, aralıktan okuğa ötkürüp koygun. Ата-энелер интернеттин начардыгын, онлайн окууга керектүү компьютер, ноутбуктун жоктугун айтып, чырылдап турушат. Бизде ишибиздин баарында простой кармы, Nokia телефон. Телефон жок, бир, интернет жок, эки. Бала, мен балдарым окуя алмайт сабак. Жергиликтүү басылмалар мындай абал бир гана Эскене айылында эмес, Казак муңайы өндүрүлгөн Атырау облусундагы айылдардын көбүндө көйгөйгө айланганын жазып жатышат. Атыраудагы райондук аким болсо, айылдарда интернет жакшы тартарын, балдар чатырга ойноп чыгып алып жатышканын, аларды интернатка ата-энелери өздөрү жөнөтпөй койгонун айтат. Кат жазып берди биздин анам, билим бөлүмүнүн башчысына. Биз балдарыбызды жибермейбиз, жиберүүгө карсыбыз деп. Кеше мана сөйлөгөн орун басарын басып кетти мен, э? Менде дарс курсап, эгер чатырга чыгат десем, ой көрпөзөй балдар жазгы мезгилде төбөсүнө мана кайтып, көрпөзөй төбөгө отуруп, ондайра өзү балдар Ауылдын жери өз сондайга үйрөнгөн деп айтат маган түшүндүргөн. Былтыркы окуу жылынын акыркы чейрегинде Казак өкмөтү балдарды аралыктан окутууга өлкөдөгү интернеттин ылдамдыгы жетишпей жатканын моюнга алган. Билим берүү министрлигинин маалыматы боюнча өлкөдөгү 3 миллион 300 миңдей окуучунун 500 000дон көбүнүн онлайн окууга компьютери жок. Балдарды окутууга 23 миң мугалимге ноутбук жетишпейт. Мындан тышкары мугалимдер өздөрү интернетти колдоно алышпайт. Онлайн сабактарды өткөрө албай жатышат деп министрликке арызданган ата-энелер андан көп. Казакстанда онлайн сабак маалында четтен белгисиз бирөөлөр жалпы чатка порнографиялык сүрөт, видео жөнөтүп же музыка коюп-коюп жолтоо болгон учурлар да катталууда. Министрлик мындай иштерди укук коргоо органдары териштирип, балдарга уяттуу сүрөт, видео жөнөткөндөр сөзсүз жазага тартыларын убада кылууда. Лазат Жанбек кызы Азаттык.